Нотариально заверенная копия устава партии. Тапшырдыкпы, кудайым буюрса? 13:35. Анакей. Мага. Подтверждение бул жерге, оригинал забрал деп. Получил дейинби? Получил. А, болуптур эмес анда, жакшы, кудай буюрса, ийгиликке жетишели. Силерге да жакшылык баардыгыбызга. Макул эмесе, рахмат, жакшы тургула. Саламатсыздарбы, урматтуу партиялаштар. Бүгүн 22 октябрь 2020-жылы саат 1:35те Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы 20 декабрь 2020-жылы өтө турган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо тууралуу кайрадан өтө турган шайлоого Кыргыз Республикасынын Борбордук шайлоо комиссиясына алгачкылардан болуп документтерибизди тапшырдык. Документ кабыл алынды Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан. Баардык партиялаштарга алдыда турган шайлоодо ийгилик каалайм.